Atam ekendi korkaçlar günü var menen kuttuktayım. Ura! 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 Jalpy kırgız elinin er jigitterine atam ekendi korko günü menen kuttuktayım. Barına ийгилик, ушул аскер адамдарына өзгөчө ийгилик каалайм. Биздин кесиптеште жана менин курсташтарыма жалпы окууларына ийгилик. Diktin açtıcı, bin soğukta yürgülüç, ömür olsun başkası. Şu esti atkan uçudan ne o şu ata bağlarsın, ötkötken yolların, özüm tanıgan baykelerimden, çoğun atalarımdan, kılgan erdiklerin, aşıları ötesi boğunduktan, uçuda okum tanıgan. Mükemmel doğru o, bu, ar bir atı oldun, парз болуп эсептелет. Жана ар бир Кыргызстандын жараны мекенди коргоо тийиш. Тура бербей бир нерсе кылыш керек, туура жолго туманнан чыгыш керек. Шибегенин уч эмес бүгүн бизге шилтегенде мүрт кеткен кылыч керек. Мекен сүйүп ушул мекенди коргоо үчүн келгем. Ушул форманы кийгенде ар бир жараанда өзүнчө бир сезим пайда болот, мекенди коргоо үчүн өзүнчө бир дух берет дегендей. Жана бул жерде мындай уран сыяктуу бир сапыр, бир куплетти айтып кетсем, каным менен кызыл тууга жазылган ыйкантым сүйрөт алга барууга, акым барбы жыгылууга чалынып, акым барбы жолдо чарчап калууга дейт. Силерсиңер, силерсиңер, бит билдиктин ачкычы. Ben soğukta yürgülüç, ömür olsun başkası. Мен кыргызмын сатылбаган сатпаган, мен кыргызмын бабан аркын сактаган, ата журтка жазасам деп бир эмгек ар күн сайын чоң газатка аттанам. Учурдан пайдаланып, ошо 23 февраль мекенди коргоочулар күнү менен баарын куттуктап кетмекчи элем. Мекенди суу өзүңөр билесиңер, бу ыйык парыз деп эсептейм. Ошондуктан ар бир атуул болгондон кийин, инсан болгондон кийин мамлекеттин алдында ошо өзүнүн парызын бериш керек. Ошондуктан ким азыр ошо мекен чегинде жүргөндөрдүн баарына ден соолук каалап кетмекчи элем. Иштерине ийгилик каалап кетмекчи элем. Асманыбыз ачык болсун, мамлекетибиз күчтүү мамлекеттерден болсун.